Бул дүйнөнүн көөнө көчү шыңгырап, кайсыл жактан келатканын ким билет? Асманда ай ала салып жылтырап, күйүккөн күн ушул көч менен бир жүрөт. Ушул көчкө ай арачы, күн күбө, адам үчүн баары имиш, уламыш. Анда санда арасынан ким бирөө доор добушун өлчөгөнүн туябыз. Туйганда эмне, бирөө чыгып, туурадан кептин башын бир өзүнө алып келет. «Мен гана, – дейт, – кең деңизге куйбаган эл кана», – деп акыл арып, алп өлөт. Ар замандын алпы жалгыз. Алптардын атын сатып, жанын баккан көп чыгат. Кай бир доордон карс деп үнү калкандын, ээси эрден огун тулпар кошкурат. Тынбайт, тынбайт добулбастын дул үнү. Коштойт аны обон, быйбы же кошок. Ылганбаса дооруңдун чын төгүнө, баштуу багын, жолтуу жолун жоготот. Таасир талаш, бак да талаш, так талаш, кудай талаш, талаш дүйнө ызы чуу согушуңдун адам өзү баштаган таш дооруна такалабы бир учу? Оттун изи, октун изи, жер бети кыйма чийме изи ийри кылычтын. Адам баш кескендин эртеси кантип өмүр тууралуу эргип ыруктуң? Бир согуштан экинчи чоң согушка чейин келет сапар жолу бул көчтүн. Бир башында өрт тутанып, чок учса, бир башында алчалары бүрдөп тур. Бул дүйнөнүн көөнө көчү шыңгырап, кайсы жактан келатканын ким билет? Асманда ай ала салып жылтырап, күйүккөн күн ушул көч менен бир жүрөт.